Кеттик анда эмесе. Бүгүн футбол ойноп койдук да, бир аз компания менен, бригада менен. Кандай дейсиңер, кандай болду? Азыр өзүңөр көрөсүңөр го. Жакшы гол киргизип койдук, айырган айырып койдук дегендей болуп калды да. Бир чети жакшы тамаша ойнодук, тамашалашып, ары бери тээп. Тияк команда дагы күчтүү, биз жак дагы күчтүү. Албетте, бул жерде оңой болгон жок, баягы аябай ойнош керек экен. Атышып дагы футбол тээп ойнош деле оңой эмес экен. Топту туура эмес жака тээп алат экенсиң. Мына мен топту алып алып келатканмын, баягы шуулдап топту алып алып келатсам эле, баң буң болуп эле кетип барат. Туура эмес тээп салыптырмын да, елки. Кайра өзүм бери келип, кайра өзүм таанышымды тээп баратсам эле, кайра жууп кетет. Эмне кылаарыңды билбейсиң, бияка айдайсың, тияка айдайсың. Тетиги команданын эмеси Эль Примо алып бараткандан кайра бери таштап коюп эле, ушундай эле да. Короче, раунд биз үч жолу, төрт жолу киргизип койдук го дейм, үч жолубу, эки жолубу. Мен мунусунда мен гол киргизе албай калдым, бирок аракет кылдым жакшы эле. Муздашып, өзүм жаңы ойноп көнүп атып, муздашып, анан футбол ойногон кыйын экен. Мында кичине эле туура эмес движение кылбасаң, топ башка жака кетип калат турбайбы. Мына гол кирди, охо, эки жолу кирди. Мына азыр үчүнчүсү кирсе, бүтөт ушу менен. Үчүнчүсүндө эле резко кадап койдук.